Мусулман аялдын өз напсиси менен болгон мамилеси. Ислам дини мусулмандарды өзүнө жүктөлгөн милдетти жеткирүүдө сүйлөгөн сөзү, кийинген кийими жана иш-аракеттери менен айырмаланып, адамдар арасында жагымдуу таасир калтырган өрнөктүү мусулман болууга үндөйт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сапарга жөнөп жаткан сахабаларга: "Силер бир тууганыңарга бара жатасыңар. Адамдарга жагымдуу таасир калтыргандай, ээрлериңер түз, кийимиңер эң жакшы болсун. Чындыгында Алла Таала ыгы жок, чектен чыгуун жактырбайт" деп айткан. Динибизде сырткы көрүнүшкө көңүл бурбаган шалаакылык жактырылбайт. Анткени ислам мусулмандарды жалпы адамзатка жагымдуу таасир калтырууну буйруган. Өзгөчө мусулман аял сырткы келбетине, кийинген кийимине жана айлана чөйрөсүндөгү көңүл бурган таза тыккан болуусу керек. Анткени аялдын таза тыккандыгы үй бүлө мүчөлөрүнө, жолдошуна, бала чакасына таасири чоң. Аң сезимдүү мусулман аял ички тазалыгы менен сырткы тазалыгын айкалыштыра билген пакиза болот. Акыл, рух жана дене мүчөсүнүн тазалыгына көңүл буруп, акысын берет. Ислам дини акыл, рух жана дене мүчөсүн тазалыгына көңүл бурууда тең салмактуулукка кызыктырат. Ошол себептен ыймандуу аял бул баалуулуктарга ислам дини көрсөткөндөй бирдей маани берет. Денеге кам көрүү, дене мүчөсүнүн саламаттыгына көңүл буруп, ага кам көрүү динибиз буйруган амалдардан. Ал үчүн төмөнкү нерселерди аткаруу керек: туура тамактануу, өң келбеттин сулуу жана дене мүчөсүнүн саламаттыгы туура тамактануудан көз каранды. Албетте, дүйнө жүзүндөгү ар бир аял заты сулуулукка кызыгат. Денеси сындуу, ден соолугу соо жана келбети сулуу болуусун каалап, салмагынын оор болуп калуусунан коркот. Ал эми денесин сымбаттуу сактоо, жаш курагынан тарта туура тамактануудан көз каранды. Ошондой эле тамактанууда орточо тоюнуу бул ибадат. Алла Таала Куранда: "Жегиле, ичкиле, бирок ысырап кылбагыла. Алла Таала ысырап кылуучуларды сүйбөйт" деп айткан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул хуттуу хадисте туура тамактануу тууралуу айтылган. Адам баласы ичиндеги жаман идишин толтуруп жебейт. Эгерде толтуруп жей турган болсо, 3-тен 1 бөлүгүн тамак ашка, 3-тен 1 бөлүгүн сууга, 3-тен 1 бөлүгүн абага бөлөт. Умар тамактануу тууралуу ашказаныңарды толтуруп жеп ичүүдөн сактангыла. Анткени мындай кылуу денени бузат, ооруга кириптер кылат жана намазга жалкоолукту алып келет. Ичип жегенде үнөмдөгүлө. Ал дененин чың болуусуна жана ысырапкерчиликтен алыс болууга шарт түзөт. Чындыгында адам динди өз каалоосунан, табитинен артык көрмөйүн кыйроого учурабайт деп айткан. Денени козгоочу арам каражаттарды колдонуудан алыс болуу жана туура уйку. Мусулман аял арам заттарды колдонуудан, убакытты бекер коротуудан алыс болот. Эгерде уктап, эрте турууну адат кылат, уйкунун туура болуусу ибадаттардын, жоопкерчиликтердин убагында аткарылуусуна себеп болот. Дене тарбия көнүгүүлөрүн жасоо. Дене түзүлүшүнө, жаш өзгөчөлүгүнө, жашоо шартына ылайык дене көнүгүүлөрдү белгилүү убактарда үзгүлтүксүз жасоо келбетин сулуу, дененин сындуу болуу себептеринин бири. Ошондой эле ар кандай оор ысыркоолордун алдын алып, жашоодогу милдеттерди аткарууга шарт түзөт. Дене жана кийим кечини таза кармоо. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям денени таза кармап жууну, жипаржит колдонуу, айрыкча жума күнү тазалануу тууралуу мындай деп айткан: "Жума күнү гусул алгыла. Эгерде жунуп болбосоңор, башыңарды жуугула жана жипаржит колдонгула." Кийинки хадисте эркектердин же аялдардын ким жума намазга катыша турган болсо гусул алсын деп айткан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жума күнү жуунууга өтө кызыктырып айтып кеткендиги үчүн кээ бир аалымдар жума күнү гусул алууну важип деп айтышкан. Тазалык инсан баласына
özgüçü ayal zatına tiyeşelü zarıl sıpattardan. Ankeni ayaldın tazalığı anın kanda ekendiğinden kavar beret. Paygambarıbız sallallahu aleyhi ve sellem giyimdin taza tıkan buluğusuna ötü mani vergen. Cabirden bayandalgan hadiste Allah'ın elçisi bizdi ziyarat kılıp geldi. Jana giyimi gir kişini görüp bul giyimin juğanga eş nerse tapkan jok bu deb aytti. Paygambar adamdardın janına giyimi gir avalda çıkkandan tıyat ele. Joğurdağı hadistegi kayrılusu ayaldırga dağı tiyeşelü. Ankeni tazalıktın başatı ayal. Ayal taza bolso üy bülü bölçölörünün tazalığına tasir beret. Giygen giyimleri taza tıkan, jipar jittuu, jana jağımduu bolot. Dünya yüzünde azırkı gündögüdöy monço, duş düşnügü jok kезде 15 кылым мурда исламдын тазалыкка, жуунууга үндөгөнү мусулмандар үчүн тазалык эң маанилүү экенин кабар берет. Дене мүчөнүн ичинен айрыкча ооз көңдөйүн таза кармоо зарыл. Ооздон чыккан жагымсыз жыт менен башкаларды иренжитпей, таза кармап, ар бир тамактануудан соң мисвак же тиш жуучу каражаттар менен тазалап туруу керек. Тиш оорубаса дагы жылына жок дегенде бир жолу тиш дарыгерине баруу тиштердин саламатта жана таза болуусун камсыздайт. Момундардын энеси Айша тиштерине өзгөчө маани берип мисвак менен тазалайт эле. Урва баяндаган Хасан хадисте Айша Невиздин мисвак колдонгону тууралуу келген. Айша Невиз баяндап айткан: Пайгамбар кече күндүз уктап турганда дааратаалардан мурда мисвак колдонот эле. Дагы бир хадисте Айша Невизден пайгамбарыбыз үйгө киргенде биринчи кайсы амалды аткаргандыгы тууралуу суралганда Айша Невиз мисвактануудан баштайт эле деп жооп берет. Ошондой эле ооздун тазалыгына өтө маани берген. Пайгамбарыбыз эгер менин үммөтүмө оор келбегенде ар бир намаздын алдында мисвак колдонууга буйруйт элем деп айткан. Чачка кам көрүү, аялдын көркү, сулуулугу анын чачынын таза тыкандыгында. Ага кам көрүп, таза карма тууралуу пайгамбарыбыз кимдин чачы болсо ага кам көрсүн деп айткан. Исламда чачка кам көрүү, чачты таза кармоо, таруу, жыттууларды севип, тыкан алып жүрүү. Пайгамбарыбыз чачы үрпөйүп, саксайганды жаман көргөн. Ата ибин Ясар баян кылган хадисте пайгамбарыбыз мечитте болгон кезде сакал чачы жүдөгөн бир киши кирип келди. Пайгамбарыбыз ага сакал чачыңды түздө дегендей колу менен белги берди. Ал чыгып сакал чачын түздөп кайра келди. Ошондо пайгамбар мына ушул чачын шайтан сымал үрпөйтүп алгандай жакшы эмеспи деп айтты. Демек ислам дини сырткы келбеттин таза жана кооз көрүнүүсүнө маани берет. Сырткы көрүнүшкө көңүл буруу. Мусулман аял күйөөсүнүн, бала чака, махрам эркектердин жана мусулман аялдардын алдында өзүн таза тыккан алып жүрөт. Анткени бир тууган эжесиңди жана кыздары аялдан үйрөнүп аны үлгү тутушат. Имам Куртубинин Аллахтан ыраазы болсун тафсиринде Аллах өз пенделерине чыгарган Аллахтын кооз нерселерин, кийимдерин жана ал берген жакшы насиптерди, ырыскыларды силерге ким арам кылды деп айткан. Айша Невиз баяндаган хадисте эшиктин сыртында пайгамбарыбызды бир канча сахабалар күтүп турушкан. Аларга жооп берүү үчүн пайгамбарыбыз чыгып баратып короодогу идиштеги сууга карап сакал чачын түздөдү. Айша Невиз пайгамбарыбыздан: О Алланын элчиси, сен ушундай кыласыңбы деп сурады. Пайгамбар: Ооба, эгерде бир киши мусулман бир туугандарына чыга турган болсо өзүн иретке келтирсин. Чындыгында Алла Таала сулуу, сулуулукту жакшы көрөт деп жооп берди. Кичипейилдик жана диндеги орточулукту, зухт кармоону кооз көрүнүүдө тоскоолдук жаратпайт. Чындыгында пайгамбарыбыз кичипейилдүүлүктө өрнөк болгон. Бирок пайгамбарыбыз кийимдин жакшысын кийген, үй бүлө жана жоро жолдошторунун алдында кооздонгон. Анткени Алла Тааланын берген жакшылыктарына ыраазы болуп, сырткы көрүнүшкө чагылдырууну көздөгөн. Бул тууралуу Хасан хадисте Алла Таала пендесине берген жакшылыктарынын изин көрүүнү каалайт деп барды бардай кылып, сырткы келбетти кооз алып жүрүүнү ачык үлгүсүн көрсөтүп кеткен.
Cündü Peybin Makis aytkan. Eğer de paygambarıbızga belek gelse, anın en jakşısın giyetele jana sahabalarga dağı uşunday kılığa buyru itele. Kin turuusunun ökülderi gelgen günü paygambarıbız üstünde Yemen tonun gördüm. Ağı okşoğun tondu Abu Bakır jana Umar dağı giyip alışkan ele. Allah Taala ıyık Kur'an'da aittı. Ey adamdın urpaktarı, ibadatka en mıktı giyiminerde giyigile, jegile, içkile, birok ısrapkorluk kılbağla. Ankeni Allah Taala ısrapkorlordu jakşı görbeyt. Allah öz pendelerine çıgargan Allah'nın koz nerselerin, giyimderin jana al bergen jakşı nasipterdi. Rızkılardı silerge giyim aram kıldı, dev aytkın. Бул жакшы нерселер чындыгында бул дүйнөдө ыйман келтиргендер үчүн гана жаратылган. Бирок башкалар дагы андан пайдаланышат. Акыретте болсо бул момундарга гана таандык деп айтты. Билген коомго биз аяттарыбызды ушинтип баяндайбыз. Ислам дини ар бир ишти ортолукту талап кылат. Ашат чаап, чектен чыкканды жактырбайт. Кийим кийүүдө эл көрсүн үчүн ашат чаап ысрапкерчилик кылуудан жана текеверликтен алыс болууну шарт кылат. Ибн Масуд баяндаган хадисте пайгамбар кимдин жүрөгүндө кыпындай текеверлик болсо бейишке кирбейт деп айтканда бир адам ар бир эле адам үстүндөгү кийиминин жана бут кийиминин жакшы болуусун каалайт. Бул дагы текеверлик деп эсептелеби? Деп сурады. Пайгамбар чындыгында Алла Таала сулуулукту жактырат. Текеверлик акыйкатта ыраазы болбой адамдарды тоготпогондук деп жооп берди. Демек Алла жолунда үгүт кылуучу мусулман аял же эркек болсун, сырткы келбетине көңүл буруп, таза тыкан алып жүрүүсү керек. Эл алдында же өз алдынча болгон учурда өзү кийген аны, денесин, кийген кийимин, айлана чүйрөсүн таза сактоо мусулмандык миллеттерден. Бул тууралуу пайгамбарыбыздын беш нерсе бул адамдын фитратынан, табиятынан, сүннөткө отургузуу, авраттын же колтуктун айланасындагы түктөрдү тазалоо, тырмакты жана мурутту кыскартуу деген сөзү бар. Инсандык табиятка кам көрүү диндин изги маданияты жана мусулмандык өзгөчөлүктөрдүн эң башкысы. Мусулман аялзаты жасалгаларын, кооздугун, жолдошу жана өзүнө махрам кишилерден алдында гана көрсөтүп, жат эркектердин алдында көргөзбөйт. Ошондой эле кийинүүдө, кооздонууда, ысрапкерчиликке жана убакытты бекер коротууга жол бербейт. Анткени ашыкча ысрапкерчилик менен убакытты туура эмес пайдаланууда аял заты өз милдеттеринин жоопкерчиликтүү аткара албай жана ибадаттарына бекем боло албайт. Хадис шарифте айтылат: динар, алтын жана жибек кийимдин кулу болуу бактысыздык. Тилекке каршы бүгүнкү күндө моданын артынан сая түшүп, мода үйлөрүнөн буту үзүлбөй, кымбат кийимдерди бир ирет кийип таштаган аялдар да бар. Айрыкча үлпөт тойлорунда бир ирет кийилүүчү мода үйүн элестеткен кийимдер тойдогу ашыкча чыгашаларды пайда кылып, жаш жубайлардын үйлөнүүсүн дагы бир даражага татаалдаштырып, атаандаштыкты күчөттү. Ошондой эле бул салтанаттуу тойлорго кооз кийимдерге мүмкүнчүлүгү жетпеген аялдар бир четинен уайым тартып капаланса, бир четинен жүрөгүндө көрө албастык, кызганууну пайда кылбай койбойт. Бул жоосундар мусулман аялдарына жарашпаган иш. Интеллектуалдык жактан өзүн өстүрүү, акыл бул ой пикирдин, ыймандын байырлаган мекени. Акыл аркылуу жаратуучу менен байланыш түзүлөт. Акыл жакшылыкка ээрчи деп бардык жаман иштерден тосот. Акыл инсандын ким экенин таанытып, сүйлөгөн сөзүн ирээттейт жана адамдардын алдында өзүнө ылайыктуу абройду сактап калат. Ошондуктан мусулман аялзаты акылга эң биринчи кезекте көңүл буруп кам көрөт. Интеллектуалдык деңгээлди жогорулатуу, пайдалуу илим билимдер акылга азык болот. Исламда дүйнө акыретке пайдалуу болгон илимди алуу аял эркектин бирдей милдети. Илим алуу тууралуу Алла Таала айткан. Айткын: "О Алла, илимимди көбөйт." Пайгамбарыбыз хадисинде илим талап кылуу ар бир мусулманга парз деп айтылган.
ыйык Куранда жана Сүннөткө келген бул буйруктар аял жана эркекке бирдей даражада парз кылынган. Ислам дини кулачын жайып баштаганга чейин алгачкы убактын тарта мусулман аялдар ибадаткөй, илим билимди баркташкан жана ага умтулушкан. Буга Мадиналык мусулман аялдары пайгамбарыбызга бизге бир күнүңдү ажыратып, биз ал күнү илим алалы. Эркектер бул жаатта бизден озуп кетишти деп кайрылышканы далил болот. Пайгамбар силерге баланча аялдын үйүндө баян айтып, Алланы эскертип, илим үйрөтөм деп макул болгон. Илим алуудан тартынбай, шарият маселелерин ачык айкын үйрөнүү керек. Анткени акыйкатта үйрөнүүдө уялуу болбойт. Куран аяттарында да Алла Таала акыйкатты айтуудан уялбайт деген аяттар келет. Айша Невис баяндаган хадисте Ансар аялдардан Асма бинт Язид этеккир көргөн аялдын гусул алуусу тууралуу сурады. Пайгамбарыбыз айтты: "Ал сууну, сибраны алып да араталат. Андан кийин башын, чачтарын түйүнө чейин сууну жеткирип жууйт. Андан кийин бүт денесине суу куят. Соң чүпүрөктү алып, аны менен тазалайт." Асма аны менен кантип тазалайт деп сураганда пайгамбарыбыз "Субханаллах, аны менен тазалайсың" дегенде Айша Невис дароо "Мен пайгамбарыбыз эмнен айтып жатканын түшүндүм. Ал чүпүрөк менен канды, өңүн текшерет" деп пайгамбарыбыз кагазга ороп сүйлөгөнүн түшүндүрүп берди. Айша Невис Ансар аялдары кандай жакшы. Аларды динди үйрөнүүдөн уялуулары тоскон жок деп Мединалык аялдарды мактаган. Анас ибн Маликтин апасы Умму Салим пайгамбарга келип, "Алла Таала акыйкатты айтуудан уялбайт. Аял киши түшүркөсү гусул алабы?" деп сурайт. Алланын элчиси "Ооба, эгер сууну көрсө" деп жооп берди. Умму Салама Алланын разы болсун уялгандан жүзүн жаап, "Оо Алланын элчиси, аялдар дагы түшүркөйбү?" деп сурады. Пайгамбар "Ооба" деп жооп берди. Тарыхта мусулман аялдары диндеги аялдарга чечилүү маселелер үдө үйрөнүп, түшүнүүгө аракет жасашкан. Мусулман аял үчүн зарыл болгон илимдердин алгачкысы ыйык Куранда тажвид эрежелери, тафсири, чечмелөөсү менен окуп үйрөнүү, андан кийин хадис илими, пайгамбарыбыздын өмүр таржымалы, сахаба, табиин аялдар тууралуу маалыматтарды, ибадат жана муамалатка, мамилелерге чечилүү фихи өкүмдөрдү кылдатып үйрөнүү, андан кийин бул жашоонун маңызы болгон үй бүлө, бир тууган жана бала чаканын алдындагы жоопкерчиликтерине маани берүү керек. Анткени аял колумтонун отун жагып, үй бүлө мүчөлөрүнө бакыт, жолдошуна кубаныч тартуулаган асыл инсан. Исламда Алла Таала жана анын элчиси тарабынан аялга чоң жоопкерчилик артылган. Аял үй бүлө, бала чака жана коомдун тарбиячысы. Үммөттүн баатырларын, азаматтарын тарбиялап, урпакты улантуучу. Ошондуктан аял илим билимдүү, болгондо гана жаркын келечектүү балдар тарбияланат. Аялдарга чечилүү маселелерде эркектерден илим алуу зарылдыгы жаралбайт. Бардык нерседе эркек жана аялга чечилүү болгон амалдар бар. Эркекке чечилүү иштерди аял, аялга чечилүү амалдарды эркек аткара албайт. Анткени Алла Таала эркек аялга табиятына ылайык ташкан амалдарды буйруган. Коом эркек аялдын тең салмактуу өз милдеттерин аткаруусу менен куралат. Андыктан мусулман аял бул милдеттерди аткарууда сөзсүз акылый да, руханий дагы илим билимге муктаж. Илимде изги орду бар. Мусулман аял затына өрнөк болгон сахаба аялдардын учу куру эмес. Хадис илиминде сап башында тургандардын бири момундардын энеси Айша Невис, ал ошондой эле исламдагы алгачкы фикхи аалым аялдардан. Ал кезде жашы 19 чыга элегеле. Айша Невиздин илими тууралуу имам Захаби Айша Невиздин илимине пайгамбарыбыздын бардык аялдарын жана бүткүл аялдардын илимин жыйнасак, Айшанын илими артыгыраак деп айткан. Сахаба аялдардын бардыгы усулу дин, ыйык Курандагы кылдат учурлар тууралуу илимди Айша Невизден алышкан. Анын кыр акылыгы дин маселелеринде гана эмес, ошондой эле поэзияда, адабиятта, тарыхта, медицинада жана ошол мезгилде белгилүү болгон илимдердин башкы тармактарында да байкалган. Бул тууралуу улуу фикхи
Урва ибн Зубайрдын айткандарын уулу Хишам баяндайт. Мен мусулмандардын ичинен фикх, медицина жана поэзия тармагында Айшадан илимдүү адамды көргөн жокмун. Айшене биз илимдүү болгонунан сырткары сөз баккан чечен, өз оюн так жана даана укулуктуу кылып сүйлөгөн жана анын сөздөрү элдердин жүрөгүнөн түнөк тапкан. Ахнаф ибн Кайс, Абу Бакр, Умар, Усман, Али жана алардын кийинки халифалардын кутбаларын уктум. Бирок алардын ичинен Айша эң көркөм жана түшүнүктүү айтат эле. Муса ибн Талха, Айшадан артык эч кимди көрбөдүм деп айткан. Илимде изги из калтырган мусулман аялдардын бири өз доорунун эң илимдүүсү Саид ибн Мусабтын кызы болгон. Саид ибн Мусиб кызын халифа Абдулмалик ибн Марвандын уулуна турмушка бербей, шакирттеринен эң илимдүүсү Абдулла ибн Видага турмушка узаткан. Абдулла ага үйлөнгөндөн кийин анын сулуу Алланын китебин жаттаган, хадис илимин жана жубайлар ортосундагы укук маселелерин мыкты билгенин билет. Таң атканда Абдулла сыртка чыгууга камданганын көргөн жубайы кайда бара жатканын сурайт. Абдулла атасы Саид ибн Мусибтин мажилисине илим алганы бара турганын айтты. Анда жубайы «Олтур, мен Саид, атасы бере турган илимди үйрөтөм» дейт. Ошентип Абдулла бир ай бою сабактарга катышпай, атасынын сабактарын угуп илимге ээ болгон жаш аялынан сабак алган. Кийинки сөзүбүз мусулман аялдарынын арасында таланттуу, илимдүү Фатима бинт Алаудин Ас-Самарканди тууралуу болот. Алаудин Ас-Самарканди Тухфатул Фукаха китебинин автору. Фатима атасынын жазган китебин Тухфатул Фукаха жаттаган фикх илиминин аалыму болгон. Атасы аны өз шагирти, фикх жана усулу фикх илимин көрүнүктүү аалымдарынын бири Алаудин Аль-Касаниге турмушка узаткан. Алаудин Аль-Касани Тухфатул Фукаха китебине Бадай Ас-Санаи деген аталышта шарх жазган. Ага устазы ыраазы болуп, кызынын махыры деп эсептеген. Византиянын бир канча байлары куда түшүшүнө карабай, кызын өз шакиртине ылайык көргөн. Ошол учурдагы фикх аалымдарынын арасында Тухфанын шархы аны устатынын кызына үйлөнттү деп айтылып калган. Фатима турмушка чыкканга чейин атасы менен кошо фатва чыгарууга катышып, фатвалар анын жана атасынын кол жазмасы менен чыгарылып турган. Турмушка чыккандан соң фатвалар атасынын, өзү жана жолдошунун кол жазмалары менен чыгарылып башталган. Ошондой эле жолдошунун кээ бир каталарын оңдоосу үчүн кайтарган. Хадис ривайат кылгандардын арасында аялдар дагы көп кездешкен. Сахих Бухари жана Сахих Муслимде мусулман аялдардан баяндалган хадистерди көп кездештирүүгө болот. Мусулман аялдар пайгамбарыбыздын хадистерин жоопкерчилик, кылдаттык жана ишенимдүү жеткире алышкан. Бул тууралуу имам Захаби хадис ривайат кылгандар тууралуу изилдеген китебинде 4000 хадис ривайат кылгандарды ишенчсиз деп тапкандыгын жана бир дагы аялдын хадиси ишенимсиз же күмөн туудурбаганы тууралуу жазган. Билим деңгээлин жогорулатуу. Мусулман аял пайдалуу жаңы маалыматтарды, жөндөмдөрдү үйрөнүп, ар дайым изилдөөнүн үстүндө болот. Акылын илим билимге байгылууну, аң сезимин интеллектуалдык жөндөмүн көтөрүүнү көздөп, көп китептерди жана гезит журналдарды окууну адат кылат. Анткени адамдын ашказаны тамак ашка муктаж болгондой эле акыл казаны дагы азыктанууга муктаж. Кайсы адам бүгүн же кече үйрөнгөнү менен бир деңгээлде кала турган болсо, ал өзүнө, айланасындагыларга жана өз жоопкерчилигине алган адамдарга зыян кылуучу жана убакыттан уттурган болот. Мусулман адамдын бүгүнкү күнү кечеки күнүнө окшош болбойт. Ар бир жаңы күндө изденүү жана аракеттин үстүндө болот. Азыркы замандын талабына жараша пайдалуу илимдерди үйрөнөт. Мурда кат сабатсыз деген түшүнүк окуу жана жазууну билбегендерге карата айтылса, бүгүнкү күндө технология жаатында сабатсыз болгондорго айтылып калды. Андыктан замандын талабына ылайыктуу илим билимге ээ болуу зарыл. Мусулман адам илим алууда дүйнө акыретине пайдалуу жана динде уруксат берилгендигине маани берет. Жылдыз төлгө, көзү ачыктык, сыйкырчылык жана башка ислам дининде арам деп эсептелген илимдерден алыс болот.
Çınığı Müslüman ayal adamdın aklın uğurduğuçu, jakşı işlerden soğup turun getirip, ıymandın alıstatkan jana akıretine ziyan bergen amaldarga bir karıştağı jolu oyt. Bul tuuralu Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimde kim gözü açıqa barıp bir nesi tuuralu surağan bolso, işenbese da anın 40 gündük namazı kabıl bolboyt degen hadisi bayan kılınat. Abu Hurayra'dan bayandalgan hadiste Paygamber aytty. Kimde kim gözü açıqa gelip aytkanına işense, al Muhammad'ka tüşürlügündün baş tartkan bolot. Ruhani tarbiya, insan dene, akıl jana ruhtan turat. Ar birinin insan üstünde akısı var. Müslüman pende denesine, akıl jana ruhuna birdey gönül burup, kam görüt. Bulan sezimdüülük, adlettüülük, jana jeke insandık, biyik dengeyelden jogorku derecesi. Müslüman ayal, ruhani dengeyelin azıktandıruu üçün en algaç ibarat kılığını ulantat. Argaçan kanday amal kılbasın, jaratkandın gözümölündü ekenin unutpayt. Namazdı berilüü menen okuyt. Oyun bir jerge jıynap, okup jatkan Kur'an ayattardın, zikirlerdin manisine oy jügürtüügö, jana tüşüngönge hareket kılat. Ariine takva, çınığı Müslüman ayal kata kemçilik getirip, kapletke tüşüp, azgırluusu mümkün, бирок ката кемчилик кетирген кезде дароо катасын оңдоп, кемчилигин түздөйт. Жаратуучусунан кечирим сурап, истигфар айтат. Бул беделдүү мусулман аялдын амалы. Ыйык Куранда Алла Таала айтат: "Такваларды шайтан азгырса, алар Алланы эске алып, туура жолду көрүшөт." Пайгамбарыбыз ыйманыңарды жаңылап тургула деп айтканда, Алланын элчиси ыйманыбызды кантип жаңылайбыз деп сурашкан. Пайгамбар La ilahe illallah gelmesin aytkıla dep joop bergen. Ruhtun çıngalışına, aylanadagı dost kurbulardın jana ıymanduk koomdun taasiri çoŋ. Akiretti eskertken, tuura jolgo ündögön salih dostor musulman ayaldın dininde bekem turuusuna sebepker bolot. Kazanga jolosoŋ göösü jugat. Janıŋda jürgöndördün sözsüz paydası je zalakası tiyet. Andıktan musulman ayal kim menen dostoşup жатканына көңүл буруп, жакшы досту тандайт. Ислам динин, Алла Тааланын улуулугун, үй-бүлө жана коомдун баалуулуктарын үйрөткөн мажилистерге катышат. Ал мажилистерде Аллага мактоо, шүгүр айтууга, Алланын буйруктарын аткарууга, тыйган иштерден алыс болууга жана ага баш ийүүгө чакырылат. Мындай мажилистер напсинин тизгини, жан дүйнөнүн азыгы. Жана инсандын даражасын көтөрүп, ыйманын бекемдейт. Ошол себептен Абдулла ибн Раваха кайсы бир сахабага жолугуп калса, мындай дейт эле: "Кел, бир вакыт Алланы эстеп отуралы." Бул тууралуу пайгамбарыбыз кабардар болгондо, Алла ибн Равахага ырайым кылсын. Ал периштелер сыймыктанган мажилисте жакшы көрөт деп айткан. Момундардын башчысы Умар Фарук халифалык иштерин биразга оолактап, башкалар менен чогуу Алла Тааланы эскерип, зикир кылат эле. Бенде жан дүйнөсүнүн кубаттуу, напсинин таза жана бийик даражага көтөрүлүүсү үчүн аракет кылып, напсинин төмөн даражага түшүүсүнөн сактануусу зарыл. Бул тууралуу Куран аятында напсиге жана аны жайгаштырганга ант. Напсиге бузулууну да, таква болууну дагы илхам салды. Кимде ким аны тазаласа, ал ийгиликке жетишет. Ал эми кимде ким аны адаштырса, зыян тартат. Деп напсини ар дайым таза сактоого буйруган. Ал үчүн мусулман аял ыйманды бекемдеп, жан дүйнөнү өстүргөн жакшы амалдарга жетелеген жана напсини тарбиялаган дос курбу күтөт жана пайдалуу мажилистерге катышат. Алла Таала ыйык Куранда Роббиңерге таңда жана кечинде анын ыраазычылыгын эңсеп жалбаргандар менен чогуу өзүң дагы сабыр кыл. Бул дүйнө тиричилигинин жыргалын каалап, көздөрүңдү мусулмандардан башкага бурба. Анткени биз жүрөктөрүн бизди эстөөдөн капарсыз кылып койгон жана өз кумарлануууларын гана ээрчиген, иши чектен ашкан адамдарга баш ийбе. Алланы сурап дуа кылуу. Дуа бул жан дүйнөнүн азыгы, мусулмандын куралы. Дуа кылууда жүрөктөн жаратуучусу менен байланышат. Пайгамбарыбыз сымал ар бир ишти дуа менен баштоо ал ишке береке, жан дүйнөгө кубат болот.
Müslüman ayal, Peygamberimiz üyretip ketken dualardı jatka jattap, aytıp jürüünü adat kılat. Peygamber üyge kirgende jana çıkkanda, tamaktanıp baştaganda jana ayaktaganda, jaŋı kiyim kiyerde, töşökke jatkanda jana uykudan turganda, saparga çıkardı jana kaytkanda dua aytat ele. Ar bir kılgan amalının aldınan Allah Taala'nın ziyandan alıs, tuğradan taybas, jakşılığın tartuulap jana jamandığınan koruusun tilep dua kılıp surayt ele. Aŋ sezimdüü musulman ayal zatı üçün bul ruhani murastı murunkular sıyaktuu atkaruu abdan maanilüü. Köp dua kılu ruhtu kötöröt, tazalayt jana kuwattayt. Azırkı uçurdagı ar türdüü azgырыктардан коргойт. Алла көрсөткөн акыйкат чыныгы жолдон тайган көптөгөн коомдордо терс көрүнүштөр аялды бузукулукка ээрчитип тозок отуна кериптер кылат. Улуу пайгамбарыбыз мен тозокту караганымда ал жердегилердин көпчүлүгү аялдар экен деп эскертип кеткен. Абирди мусулман аял Алланын буйруктарын аткаруу менен туура жолду тандоодо кыраакылык көрсөтүп жакшы амалдарды көбөйтөт.